Салам, достор, каналыма қош келіңіздер. Бүгін сіздерге дағы бір дандыу салаттын рецептін сұныштайм. Жасалышы еңілі жүнікөй. Керекті азықтар кабачки мен 2 дан алдым. Видеода көрсетілгендей алғач тура палауыз. 150-200 граммдай тоқтын төшетін ічке турайбыз. Ошондой эле 2-3 бадыраң жана 1 калемпир калооңузга жараша таттуу же ачуураан тандап алсаңыз болот. Жана табага өсүмдүк майын куюп жакшылап ысытып алабыз да, кабачкилерди 5-7 мүнөттөй күчтүү отто кызарта кууруп алабыз. Улам аралаштыра бергенде болбойт, ошондуктан жумшарганда эле чыгарып алабыз. Эми ошол эле майга токтун төшетин дагы бышырып алсак болот. Ортоңку отто 5-7 мүнөттөй кызарта кууруп алабыз. Татымына жараша бир аз туз, кызыл калемпирден жана 1 чай кашык соя соусунан кошуп, жакшылап аралаштырып алабыз. Эми салатыбызды чогулта берсек болот. Бадыраңды, курулган кабачкилерди, басак кабачкинин кыргызча аталышын билсеңиз жазып койсоңуз абдан сонун болот. Ошондой эле калемпирди жана бир сарымсакты майдалап салабыз. Ал эми сарымсактын үстүнө ысык токтун курулган этин майы менен куябыз да. Жашыл чөптөрдөн петрушка жана көк пияздан кошуп койсок болот. Татымына жараша бир аз туз, тузду этияттап салабыз, анткени соя соусу да кошулат. Ошондой эле кара мурч жана кориандр кошобуз. 2 аш кашык соя соусун жана бир аз лимондун ширесин тамчылатабыз. Бардыгын жакшылап аралаштырып алабыз. Эгер кааласаңыз, помидордон да кошуп койсоңуз болот. Мен 2 помидор туурап коштум. Достор, мына ушинтип биздин салатыбыз да даяр болду. Аябагындай даамдуу, жеңил жана мен жайкысын көбүрөөк жасаган салаттардын бири. Мен ойлойм, сиздерге да жагат болуш керек деп. Ал эми бул видео жакса, пайдалуу болгон болсо, анда сөзсүз түрдө лайк басып, комментарий калтырганды унутпаңыздар. Каналыма катталыңыздар. Көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.